Анфал сүрөсү. Анфал сөзүнүн кыргызча мааниси олжолор дегенди билдирет. Бул сүрө Мединада түшүрүлгөн, 75 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Алар сенден олжолор жөнүндө сурашат. Согуш талаасында түшкөн олжолор тууралуу деген мааниде. Алар сенден олжолор жөнүндө сурашат. Олжолор Аллахка жана элчисине таандык. Эгер силер момун болсоңор, Аллахтан корккула, араңарды оңдогула, ортоңордогу ынтымакты чыңдагыла деген маани. Аллахка жана анын элчисине баш ийгиле деп айткын. Чынында момундар Аллахтын аты эскерилгенде, зикир кылынганда, жүрөктөрү корккондор. Аларга анын аяттары окулганда, ыйманы күчөйт жана өздөрүнүн эгесине тобокел кылышат. Алар намаз окушат жана биз берген ырыскылардан Аллах жолуна сарпташат. Булар анык ыймандуулар. Аларга эгесинин алдында даражалар, кечирим жана мол ырыскылар бар. Мына ушундай момундардын бир бөлүгү жактырышпаса да, эгең сени акыйкаттык менен үйүңдөн алып чыккан. Ушул жерде түшүндүрмө: олжо бөлүштүргөнгө кээ бири ыраазы болбогондой эле, Бадыр согушуна чыгууда кээ бирине жакпады деген маани айтылып атат. Эгең сени акыйкаттык менен үйүңдөн алып чыккан. Капырлар менен болчу согушка, Бадыр согушуна алып чыккан деген маани айтылып атат. Жеңиш билингенден кийин да аларды өлүмгө айдап жаткан жана алар аны, өлүмдү, көргөн өңдүү сени менен акыйкат жөнүндө жаңжалдашат. Ошол кезде Аллах эки топтун бири силердики болорун убада кылган эле. Куралсыздары силердики болуусун кааладыңар эле. Бирок Аллах өз сөзү аркылуу чындык бекемделишин жана капырлардын арты кыркылуусун каалады. Күнөөкөрлөр, мушриктер, жек көрсө дагы, акыйкат чынга айлансын, жалганчылык жок болсун үчүн. Силер эгеңерден жардам сураган учурда ал силерге жооп кылып: «Акыйкатта мен силердин сап сап болгон миңдеген периштелер менен колдойм», — деди. Аллах шексиз түрдө силердин жүрөгүңөрдү тынчтандыруу үчүн муну силерге сүйүнчүлөдү. Жардам Аллахтын кашында. Акыйкатта Аллах ызааттуу жана даанышман. Ал өз мээримдүүлүгү катары силерге тынчтандыруу үчүн куш уйку берди. Ал силерди тазалоо, шайтандын азгырыгынан куткаруу, жүрөгүңөрдү байланыштыруу жана басыңарды бекемдөө үчүн асмандан жамгыр жаадырды. Качан сенин эгең периштелерге: «Акыйкатта мен силер мененмин, ыймандууларды бекемдегиле, мен капырлардын жүрөгүнө коркунуч салам, алардын баштарына жана манжаларына ургула. Бул алардын Аллахка жана элчисине каршы чыккандары үчүн. Кимде ким Аллахка жана элчисине каршы чыкса, анда Аллах жазалоодо катуу. Мына ушуну таткыла, албетте, от азабы капырлар үчүн». Эй, ыймандуулар! Согушта катарлашкан капырлар тобу менен кездешкен кезде артка чегинбегиле. Ким эгер ошол күнү согушууга ыңгайлуу абалды ээлөө үчүн же өздөрүнөн башка топко кошулуу үчүн гана артка чегинбесе, анда ал Аллахтын каарына калат. Анын жайы тозок, ал кандай жаман! Аларды силер өлтүрбөдүңөр, Аллах өлтүрдү. Аларга кум чачканыңда, Мухаммед алейхисалам жерден бир ууч топурак алып, жоо тарапка чачканда, капырлар көрбөй калышкан. Сөз ошол тууралуу. Аларга кум чачканыңда сен чачпадың, момундарды жакшы сынак менен сыноо үчүн Аллах чачты. Албетте, Аллах угуучу, билүүчү. Бул ушундай. Акыйкатта Аллах капырлардын айла амалдарын алсыз кылуучу. Силер, эй каапырлар, жеңиш тиледиңер эле, тилегиңер силердин зыяныңарга келди. Эми силер тыйылсаңар, ал силер үчүн жакшы. Эгер кайталасаңар, биз да кайталайбыз. Силердин тобуңар көп болсо деле, силерге жардам кыла албайт. Албетте, Аллах момундар менен бирге. Эй ыймандуулар, Аллахка жана элчисине моюн сунгула. Куранды угуп туруп, пайгамбардан жүз үүрбөгүлө, уктук дешип, укпагандар сыяктуу болбогула. Чынында, Аллахтын алдында жандуулардын эң жаманы акыл калчабаган дүлөйлөр жана дудуктар. Эгерде Аллах алардан бир жакшылык байкаса, аларды уккудай кылаар эле. Бирок аларга угузса да, алар жалтактана баш тартышаар эле. Эй ыймандуулар, силер үчүн жакшылык алып келүүчү нерсеге чакырып жатканда, Аллахка жана элчисине ээрчигиле. Жана да Аллах инсан менен анын жүрөгүнүн араларында экендигин, силер ага кайтып бара тургандыгыңарды билгиле. Демек, Аллахтын каалоосунан сырткары иш кыла албайт пенде деген мааниде. Силер жер жүзүндө аз санда алсыз болгонуңарды эстегиле. Мусулмандар аз кезинде капырлардын кысымына байланыштуу Меккеден Мединага жер которушкан, ошол тууралуу сөз болууда. Силер адамдар бизди багынтып алат деп коркчу элеңер. Силер шүгүр келтирүүңөр үчүн Аллах силерге Мединадан жай берди жана өзүнүн жардамы менен кубаттандырды, силерге мол ырыскы улады. Эй ыймандуулар, Аллахка жана анын элчисине кыянат кылбагыла. Силерге тапшырылган аманатка билип туруп кыянаттык жасабагыла. Билгиле, силердин мал мүлкүңөр жана бала чакаңар азгырма сыноо гана, а Аллахтын алдында зор сыйлыктар бар. Эй ыймандуулар, эгер силер Аллахтан корксоңор, ал силерге жаман жакшыны айырмалоочуну берет. Дин илими, Куран аяттарынын маани маңызын берет деген маани. Жамандыгыңарды тазалап, күнөөңөрдү кечирет. Аллах улуу ырайымдын ээси. Каапырлар сени камакка алуу, өлтүрүү же кууп чыгуу үчүн айла амал ойлошкон кезди эстегин. Алар айла амал кылышканда, Аллах да айла амал кылды. Аллах амалкөйлөрдүн эң мыктысы. Аларга биздин аяттар окулганда: «Биз мурда эле укканбыз, эгер кааласак, биз да ушундай айта алабыз, бул байыркылардын эле жомогу», – дешет. Качан алар: «О эгебиз, бул сенден келген акыйкат болсо, анда төбөбүзгө таштан жаан жаадыр же бизге оорутуучу азап келтир», – дешкенин эсте, эй Мухаммад. Бирок Аллах аларды сен, Мухаммед алейхисалам, алар менен болгон кезде жана алар кечирим сурап жаткан учурда жазалабайт. Алар ыймандууларды ыйык мечитке, Меккедеги ыйык мечитке киргизбей жатса, эмне үчүн Аллах аларды жазалабасын? Алар, капырлар, аны сактоочулар эмес, акыйкатта анын ээлери такыбалар гана. Бирок алардын көбү муну билишпейт. Алардын, мушриктердин, капырлардын Аллахтын үйүндөгү намаздары ышкыруу жана тизилүү гана. Эми каапыр болгондугуңар үчүн мына ушундай азапты таткыла. Акыйкатта, каапырлар өздөрүнүн мал мүлкүн адамдарды Аллахтын жолунан чыгаруу үчүн жумшашат. Алар сарпташат, анан анысы өкүнүчкө айланат. Мындан соң жеңилүүгө дуушар болушат, а каапырлар тозокко чогултулат. Аллах жаманды, каапырды, жакшыдан, момундан ажыратуу үчүн жана жаманды биринин үстүнөн бири үйүп, тозокко салуу үчүн чогултат. Аныгында, алар зыянга кабылуучулар. Каапырларга айт, эгер алар тыйылышса. Биринчиден, Аллахтын жолунан башкаларды тосуудан, экинчиси, мусулмандарга каршы душмандык иш аракеттеринен. Эгер алар тыйылышса, мурунку кылыктары, мурдагы күнөөлөрү кечирилет. А эгер кайтышса, мурунку кейпине түшүшсө. Аларга карата мурунку элдерге колдонулган жаза ишке ашырылат. Алар менен эч бир ширк калбаганга чейин. Ширк бул Аллах Тааладан башкага сыйынуу деген түшүнүктү берет. Мына ошол жөнүндө сөз болууда. Алар менен эч бир ширк калбаганга чейин жана дин толук Аллах үчүн болгонго чейин согушкула. Эгерде алар тыйылышса, албетте, Аллах алардын кылгандарын толук көрүүчү. Эгер алар баш тартышса, анда, албетте, Аллах кожоюнуңар экенин билгиле. Ал кандай сонун колдоочу жана кандай жакшы жардамчы. Эгер силер Аллахка жакшы менен жаманды айырмалоочу, фуркан, чын менен жалгандын, ыймандуулук менен капырлыктын ортосун ажыратып бөлүүчү Бадырдагы согуш жөнүндө сөз болууда. Эгер силер Аллахка жакшы менен жаманды айырмалоочу, аскерлердин эки тобу беттешкен күнү, биз пендебизге акыйкат менен бузукулукту ажыраткан күндү ачканга ишенсеңер, согушта алган олжоңордун бештен бири Аллахка, элчисине, жакын туугандарына, жетимдерге, мискиндерге, жолоочуларга тийиштүү экендигин билгиле. Аллах баардык нерсеге кудуреттүү. Качан силер өрөөндүн тигил тарабында болуп, Мединага жакын тарабында болуп, алар бул тарабында болгондо, Мединадан алыс болгондо, а кербен силерге жакын эле, эгер силер бири бириңер менен макулдашсаңар да, белгиленген мөөнөттү өткөрүп ийген болот элеңер. Бирок Аллахтын буйруганы ишке ашты. Анык далилдер боюнча өлө тургандар өлдү, а анык далилдер боюнча тирүү кала тургандар тирүү калды. Албетте, Аллах угуучу жана билүүчү. Ошондо Аллах сага түшүңдө аларды аз кылып көргөздү. Эгерде аларды сага көп кылып көрсөткөн болсо, албетте, апкарыйт элеңер жана бул иш боюнча талашып тартышмаксыңар. Бирок Аллах силерди куткарды. Акыйкатта ал көкүрөктөгүнү билүүчү, жүрөктөгүнү билүүчү деген мааниде. Силер бири бириңер менен кездешкенде, Аллах өзү буйруган ишти орундоо үчүн аларды көздөрүңөргө аз кылып көргөздү. Ошондой эле силерди да алардын көздөрүнө аз кылып көрсөттү. Баардык иштер Аллахка кайтарылат. Эй, ыймандуулар! Ийгиликке жетүүңөр үчүн душман менен беттешкенде бекем болгула жана Аллахты көп эстегиле. Аллахка жана элчисине баш ийгиле. Коркпооңор, кубатыңар кетпеши үчүн талашып тартышпагыла, өз ара жаңжалдашпагыла деген маани. Сабырдуу болгула. Чынында Аллах сабырдуулар менен бирге. Адамдарга өздөрүнүн артыкчылыгын көргөзүү үчүн үй жайларын калтырып, Аллахтын жолунан тосуп, мактанып чыккандар өңдүү болбогула. Аллах алардын эмне кылып жаткандарын билүүчү. Ошондо шайтан алардын кылыктарын кооздоп көрсөттү дагы: «Бүгүн адамдардан силерди жеңүүчү жок. Чынында мен силерге жардамчымын», – деди. Эки топ аскер беттешкенде, ал шайтан терс бурулду да: «Мен силерден оолакмын, мен силер көрбөгөндү көрүп турамын». Бул жерде шайтан периштелердин аскерлерин көрүп турганын айтылууда. «Акыйкатта мен Аллахтан коркомун, Аллахтын жазасы катуу», – деди. Ошондо эки жүздүүлөр жана жүрөгүндө дарты барлар, согушка барбай калып, жеңиштен кийин ичи күйгөндөр жөнүндө сөз болууда, жүрөгүндө дарты барлар: «Алардын дини өздөрүн азгырып кетти», – дешти. Бирок ким Аллахка тобокел кылса, албетте, Аллах ызааттуу, даанышман. Периштелер каапырларды бет менен жоңго уруп: «Куйкалоочу жазаны таткыла», – деп алардын жанын алып жатканын көргөнүңдөбү? Бул тигил азаптоо силердин өз колуңар менен кылганыңар үчүн. Аллах пенделерине зулум, адилетсиздик кылуучу эмес. Жоруктары фараондун эли жана андан мурунку элдердики сыяктуу. Алар Аллахтын аяттарына каапырлык кылышкан. Аллах аларды күнөөлөрү үчүн жазалады. Акыйкатта Аллах кубаттуу жана азабы катуу. Аллах бир коомго берген жакшылыктарын ал коом өздөрүн өзгөртмөйүнчө өзгөртпөйт. Албетте, Аллах угуучу, билүүчү. Жоруктары фараондун эли жана андан мурунку элдердики сыяктуу. Алар эгесинин аяттарын жалганга чыгарышты. Аларды күнөөлөрү себептүү кыйратып, фараондун коомун сууга чөктүрдүк. Алардын баары заалым болушкан эле. Акыйкатта Аллахтын алдында жандуулардын эң жаманы каапырлар. Алар эч качан ыйман келтиришпейт. Сен алар менен келишим түзгөндөн кийин алар ар качан аны бузушат. Алар Аллахтан коркушпайт. Сен алар менен согушта беттешкенде, алардын артынан ээрчигендерге сабак болгудай катуу жазала, балким, эстерине келишер. Эгер сен кыянаттарынан корксоң, алар менен болгон келишимди тегиз үз. Акыйкатта Аллах кыянаткерлерди сүйбөйт. Каапырлар озуп кеттик деп ойлошпосун. Албетте, алар алсырата алышпайт. Аллах Тааладан жогору болуп, аны алсырата алышпайт деген маани. Аллахтын душманын, өз душманыңарды жана башка силер билбеген, бирок Аллах билген душманыңарды коркунучта кармоо үчүн аларга каршы күч кубат жана атжандарды толук даярдыкта кармагыла. Силердин Аллах жолуна сарптаганыңар өзүңөргө толук кайтарылат, адилетсиздик кылынбайт. Эгер алар тынчтыкка келишсе, сен да тынчтыкка кел жана Аллахка тобокел кыл. Акыйкатта ал угуучу, билүүчү. Эгер алар сени алдоону каалашса, албетте, Аллахтын өзү сага жетиштүү коргоочу. Ал өз жардамы жана момундардын жардамы менен сени бекемдеди. Ал алардын жүрөктөрүн бириктирди. Эгер сен жер үстүндөгүлөрдүн баарын берсең дагы, алардын жүрөктөрүн бириктире албас элең. Анткен менен Аллах аларды бириктирди. Албетте, ал ызааттуу, даанышман. Эй пайгамбар, сага жана сени ээрчиген момундарга Аллах толук жетиштүү. Эй пайгамбар, момундарды согушка кызыктыр. Эгер силерден сабырдуу 20 киши болсо, 200дү жеңет. А эгер силерден 100 киши болсо, каапырлардын 1000ин жеңет. Анткени алар, каапырлар, акыйкатты түшүнбөөчүлөр. Азыр Аллах силерден жүктү жеңилдетти, анткени ал силердин алсыздыгыңарды билет. Андыктан силерден сабырдуу 100 киши болсо, 200дү жеңет. А эгер силерден 1000 болсо, Аллахтын уруксаты менен 2000ди жеңет. Аллах сабырдуулар менен бирге. Эч бир пайгамбарга жер жүзүндө жоодон өктөм болгонго чейин туткун кармоо мүмкүн эмес. Алардан барымтага акча алуу үчүн туткун кармоо мүмкүн эмес деген мааниде. Силер дүйнө пайдасын ойлойсуңар, а Аллах силерге акыретти каалайт. Аллах ызааттуу, даанышман. Эгер Аллахтан жазуу, өкүм болбосо, алгандарыңар үчүн, барымтага алган акчаңар үчүн силерге зор жаза келээр эле. Олжо түрүндө алган адал, таза нерселерди жегиле жана Аллахтан корккула. Акыйкатта Аллах кечиримдүү, мээримдүү. Эй пайгамбар, колуңардагы туткундарга: эгер Аллах жүрөктөрүңөрдө бир жакшылык бар экенин билсе, силерге өзүңөрдөн алынгандан да артыгын берет жана силерди кечирет. Аллах кечиримдүү, мээримдүү дегин. Эгер туткундар сага кыянат кылууну каалашса, чынында алар мурда Аллахка да кыянат кылышкан эле. Андыктан сени аларга үстөм кылды. Аллах билүүчү, даанышман. Чынында ыйман келтирип, жер которуп, Мединага көчкөн момундар тууралуу айтылып атат. Мал жаны менен Аллах жолунда күрөшкөндөр жана аларга үй жай берип жардамдашкандар бири бирине дос. Ал эми ыйман келтирип, көчө албагандарга алар көчкөнгө чейин силер менен алардын ортосунда жакындык жок. Эгер алар силерден дин жайында бир жардам сураса, жардам кылуу силерге милдет. Бирок алар силер менен келишим түзгөн элде болсо, анын жөнү башка. Аллах силердин эмне кылып жатканыңарды көрүп турат. Каапырлар бири бирине дос. Эгерде бирикпесеңер, жер жүзүндө чуу жана зор бузукулуктар болот. Ыйман келтирип, жер которушкандар, Аллах жолунда мал жанын аябай күрөшкөндөр менен аларга үй жай берип жардам кылгандар, булар нагыз момундар. Аларга кечирим жана кең ырыскы бар. Кийин ыйман келтиргендер, жер которгондор жана силер менен бирге дин үчүн күрөшкөндөр, алар силерден. Бирок кандаш бир туугандар Аллахтын китеби боюнча, Аллах Тааланын өкүмү боюнча бири бирине жакын, бир туугандык акылары, мураскорлук укуктары боюнча жакын деген мааниде. Акыйкатта Аллах баардыгын билүүчү.